Ассалому алейкум, урматтуу эже карындаштар! Москвадагылар амансыздарбы? Ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Бул видеону, агаларым, көрүп аткан болсоңуздар, жеңеме же болбосо сүйлөшкөн кыздарыңыздарга, бир туугандарга жөнөтүп коюңуздар. Неге дегенде, Мадишоп дүкөнүндө жаңы поступление болду, жаңы жазгыга, күзгүгө башка башка кийимдер келди. Буларда өзгөчөлүктөр мындай болуп атат: шакек, сөйкө, дагы башка көйнөк, фендер, башка башкалар призге коюлган. Кудай кааласа, 5000ден жогору соода кылган болсоңуздар, билет берилет, дагы турнада ойнотулат. 1-август күнү жеңишке жетесиздер. Кымбат баалуу белектер, туугандар, ачыгын айтканда, 5000, 10 000 сомдук сөйкө, шакектер экен. Фендер дагы кымбат фендер. Билесиздер, буга чейин эки үч жолу тартканмын, видеолор 50-60 миңден просмотр алды. Көптөгөн эже карындаштар бул магазинди билсе керек. Симоновский метросунда жайгашкан. Бул жер бир эле выход, чыккандан кийин эле мындай басабыз. Где-то ориентир эми, сиздер мындай түз өтүп кетем дегендер болгон болсо, мына көргөзүп коеюнчу сиздерге. Могу домдо жайгашкан, туугандар, ушул домдун подвалында. Мен эми мындай түз барып көргөзөм да. Биз менен чогуу болуңуздар, туугандар. Бул видеону таппай калышыңыздар мүмкүн, ошого бирөөгө жөнөтүп сактап коюңуздар. Көп эле менден чалып сурайт, ошол видеону жөнөтүп койчу, WhatsAppтан азыр жазып коем депчи. Ошого сактап калыңыздар. Жүрүңүздөр. Туугандар, биз Мадишопко жетип келдик. Мына Мадишоп, остановкага жетпестен подвалга түшөбүз. Киргенден кийин ошол солго карап басабыз, эжелерим. Мына Мадишоптун иштөө убактысы кана 10дон 9га чейин экен кечки. Кандайсыздар? Ассалому алейкум, кош келипсиздер биздин магазин Одежда Мадинага. Кайрадан эле бизде элдердин суроосу боюнча сонун конкурс баштап койдук. Буюрса, алтын сойко, шакек, андан сырткары Дайсон фен набор, аял кишилер азыр сүйүп аткан рюкзак, сумка, анан мындай сонун көйнөктөрдү да койдук. Буюрса, ушуларды сиз жөн гана белекке утуп алсаңыз болот. Лотерейный конкурс кылабыз. Буюрса, 5000 рубльга покупка кылып, чегиңизди биздин магазинде калтырып кетесиз, артына атыңыз, фамилияңыз, номер телефонуңузду жазасыз. Конкурстун результаты буюрса ошо августтун башында болот. Бул конкурс деп эле айтып, бул лотерея эмес, бул ошол кийинип кетесиздер, болду. Чекти таштап. Таштап кетесиздер. Чыгып калса, мына адал конкурс, адал лотерея сыяктуу оюндар ушундай болот негизи, туугандар. Эч ким күйбөйт. Чыкса пешене, чыкпаса калп болот экен. Жок, ошол келген эжелер көбү сураган экен, ушундай оюндарды уюштурбайсыңарбы, ушул фендер, алтын шакек, наркы. Өткөнү тиги эжебиз алтын сойкону утуп алгандан кийин көбү келип, биз да катышайлы дедик эле конкурсуңуздарга деп, көбү сурап эме болуп кетишти. Ошого мыналарды жакындан көрсөтүп койсоңуздар. Мындай сойко менен, буюрса, мындай шакек койдук. Могу фендер деле ошо 5-6 миң фендер өзү негизи. Ооба. Элдер азыр элдин оозунда болуп атат. Кенен кесир, анда размерлерге чейин, расцветкаларга чейин айтып, элдерге көргөзөлү. Бул жактан, ооба, азыр көрсөтүп беребиз. Жүрүңүздөр. Калпактар дагы бар экен, если что. Калпак, жоолуктар бар. Бизге азыр жаңы поступление мындай летний сонун сумкалар келген эже карындаштар, сиңдилерибизге. Мындай оронгондорго да жоолуктар бар, готовый жоолуктар бар, жайкыга кепкалар, Турция обувьтарыбыз бар, Пекин фабричный, баалары 1500дөн 2000, 2500ге чейинки. Размерлери бар дедик, а? Ооба, размерлери бар баарыныкы. Анан бизге жайкыга ушундай сонун юбкаларыбыз келген. Баалары азыр бизде со скидкой 1000 рубльдан болуп атат. 10го жакын расцветкалары бар, келип кийип көрүп алсаңыздар болот. Булардын бели резина, размери стандарт. Үстүнө мындай сонун кофта, футболкалар бар. Анан ошондой эле оронгондорго, оронбогон кыздар деле кийсе болот, мындай узун плессировочный юбкаларыбыз бар. Мында расцветкалары көп, баасы 1400дөн. Жайкыга азыр мода болуп аткан мындай сонун джинсы юбкаларыбыз дагы бар, баалары 2000ден, 42-размерден баштап 52ге чейин туура келет. Жайкыга мындай жеңил сонун органзадан юбкаларыбыз дагы бар, кыскасы, узуну, анан мындай расцветкалары бар, келип кийип көрүп алыңыздар, размери стандарт. Жайкыга ушундай сонун гүлдүү юбкалар дагы келген, полный длина. Оронгон кыздар дагы кийсе болот, бул оронбогондорго да туура келет. Полный подклад менен, ичи көрүнбөйт. Баалары 1300дөн. Сонун цветтери бар. Штампель мындай сонун легкий кофталарыбыз дагы бар, атлас, хб рубашкалар бар, китай фабричный, өзүбүздүн Кыргызстан тиккен рубашкаларыбыз да бар. 1200, 1500, 1200дөн баалары. Чоң аялдарга мындай сонун көйнөктөр дагы бар, 1800, 2000, 2100гө чейин. Запах платьялар бар. Анан бизге пекин фабричный көйнөктөрүбүз дагы бар, натуральный хб материалдан. Баасы 3000ден булар. Ар түрдүү моделдери бар. Үстүнө эч канча кошпопсуздар, а? Жок, бизде арзан баалары. Эл көп келип, анын үстүнө кошуп кымбаттата бербегиле. Жок, ондой кылбайбыз. Эжелер. Мындай китай фабричный көйнөктөрүбүз дагы азыр жаңы поступление келген. Мындай двойкалары бар, 2200дөн. Жайкыга кийген аябай сонун, жеңил материалдары сонун. Ооба, мына двойкалар, көйнөктөр мода болуп атат. Чоң аялдарга мындай сонун итальянский материалдан хб көйнөктөрүбүз дагы бар. Баалары 2800дөн болуп атат. Расцветкасы бар ошондой эле. Анан каждый деньге удобный мындай сонун футболочный платьяларыбыз дагы бар. Баасы 1700дөн. Качествосу аябай сонун, каждый деньге кийсе болот. Кета, кроссовка, босоножка. Баасы 1700дөн. Расцветкалары бар, моундай однотонный цветтери да бар. Бул кийимдин кылын алып келип коюпсуздар, а? Ооба, буюрса. Ар бирин көрсөтсөк, ассортимент көбөйүп атат. Видео болот окшойт. Мындай атлас пекин фабричный көйнөктөрүбүз да бар. Баасы 3000ден. Нарядныйга аябай сонун болуп турат. Андыктан, эжелер, келиңиздер, өзүңүздөр көрүп, көзүңүздөр. Моундай кыргыз көйнөктөр дагы бар сурагандарга. Баасы 2000, ооба, 2000, 2200дөн. Размерлери барбы? Размерлери бар, ооба. Мындай турецкий көйнөктөрдү дагы повтор алдык буюрса. 3000ден баасы, 3000, 3500ден. Турция, полный длина, сонун отурат кийгендерге. Размерлери дагы бар. Анан оронгон кыздарга дагы летний жука ушундай сонун турецкий көйнөктөрүбүз келген. Баасы 2200, үч расцветкасы бар, материалы хб. Мынакей расцветкалары. Кийимдин кылы бар экен мына. 42-размерден баштап 52ге чейин түшөт булар. Анан штампель сурагандарга мындай сонун турецкий штампель көйнөктөрүбүз да бар. Буну оронгондор, оронбогондор кийсе да болот. Баасы 2200дөн. Үч расцветкасы бар. Сары түсү бар, моундай голубой цвети бар. Ошондой эле дагы оронгондорго, узун көйнөк кийем деген эжелерге мындай сонун көйнөктөрүбүз келген. Баасы 2200дөн. Материалы прада шелк, отуруп турганыңызда тырышпайт. Бештен ашык расцветкасы бар. Размери 42ден 50гө, 52ге чейин. Доставкалар боюнча кандай? Бизде Москва боюнча доставка бекер, метро, каалаган метроңузга жеткизүү бекер. Канча сомдуктан жогору алыш керек? 1000 рубльдан жогору доставка бекер болот. Мындай штампель көйнөктөр да бар. Анан размер туура келбей калса, цвети жакпай калса, магазинибизге өзүңүздөр келип, каалаган буюмуңуздарга алмаштырып кетсеңиздер болот, ооба. Ошондой эле азыркы сезонго мындай сонун качествода толстовкалар келген, пекин фабричный. Материалдар аябай жакшы, сонун. Өзүм сиңдим да кийип жүрөт, түлөбөйт экен, качествосу жакшы экен. Баалары 1600дөн, оверсайз, размери единый. Мындай джинс рубашкаларыбыз бар, тоже пекин фабричный, аябай сонун, жууп жууп кие берет, 1500ден. Турция кардигандарыбыз бар, 1800дөн баасы. Анан спортивный кийинген жакшы көргөн кыздарга мына сонун худилер келди. Сонун качествода, Корея бул, баасы 1600. Турция мындай кофталар бар, Москванын погодасына жакшы аябай, расцветкалар бар, 1700дөн булар дагы. Ошондой эле бизде азыр мындай штампель көйнөктөрүбүз. Жаш кыздарга мындай моделдер бар. Булар азыр болгону 1000 рубльдан болуп атат мына моделдер. Крестьянка, үстү резина, ар түрдүү расцветкалары бар, ар түрдүү моделдери бар. Булар азыр ошо бизде 1000 рубльдан болуп атат. Как раз могу. Жайкыга аябай сонун. Модный болуп кийип жүрүшөт. Ошо азыр штампель көйнөктөрүбүз 1000 рубльдан 1500ге чейин скидка болуп атат. Келип тандап көрүп кийип алсаңыздар болот. Ар түрдүү моделдери бар. Мыналар китай фабричный штампелдер, булар ошо 1500дөн болуп атат. Размери стандарт. Булар Кыргызстандын штампелине окшоп жууганыңыздарда кирбейт, качествосу жакшы. Кыска көйнөк кием, хб көйнөк кием дегендерге кыскасы дагы, узун модельдери дагы бар. Келип кийип көрүп алыңыздар. Биздин магазин кечки саат 9га чейин без выходной иштейт. Анан Москвада азыр күн ысышы аябай кыйын. Мындай сонун, тонкий, качествосу жакшы безрукавкалар бар, баасы 1600дөн, расцветкалары бар. Келип кийип көрүп алсаңыздар болот. Баасы 1600, 42ден баштап 52ге чейин размерлери бар. Двухнитка мындай Турция эме спортивкаларыбыз 1500дөн, акция болуп атат. Түлөбөйт материалы, шымдары менен, качествосу сонун. Келип кийип көрүп алыңыздар. Анан азыркы сезонго мындай микровельветтен сонун двойкаларыбыз дагы бар, баасы 2000ден, расцветкалары бар. Жайкыга модный нерсе кийгим келип атат эле, азыр мода болуп аткан двойкалардан десем, мондай сонун двойкалар дагы бар. Булар 42ден баштап 56га чейин размерлери бар. Чоң эжелер дагы кийсе болот, расцветкалары бар. Булардын баасы 2500дөн болот. Сонун принттери менен бар. Ошо баалары 2500дөн. Жайкыга аябай сонун, погодага жакшы. Артист көйнөк окшош экен ошо. Мындай сонун штампилден тройкалар дагы бар. Булар азыр мода болуп атат. Шымы, майкасы тройкасы менен, абаясы менен тройка, 2500дөн баасы. Мындай абаялар дагы бар, шымдары менен. Булар дагы 2500дөн болуп атат. 52ге чейин размерлери бар булардын. Выбор ошончо экен, а? Ооба. Анан чоң размерде мындай сонун двойкаларыбыз да бар, 50дөн 56га чейин туура келет. Материалы сингапур, жайкыга аябай жеңил, сонун, ысытпайт. Расцветкасы голубой, малиновый цвети бар. Аябай сонун качествосу, кийип көрүңүздөр келип. Костюм шымдарыбыз да бар. Мындай жайкыга сонун рубашкалар дагы бар, пекин фабричный, хб тонкий, голубой цвети, агы бар. Жаш кыздарыбызга мындай сонун, азыр мода болуп аткан кофта дагы бар. Юбка, шымдар менен кийген аябай сонун. Отдельно пиджактар дагы бар, чоң размерлери бар, 50дөн 56га чейин. А мындай жаш кыздарга да пиджактар бар, булар 42ден 48ге чейин. Чоңдордуку ошо 50дөн 56га чейин. Бул жакта бизде азыркы сезонго аябай востребованный мындай рубашкалар бар. Материалы джинсы, качествосу аябай сонун, 1500дөн. 1500. Баалары, ооба, расцветкалары аябай көп, размери стандарт, келип кийип көрүп алсаңыздар болот. Мындай пекин фабричный платьяларыбыз бар, размери стандарт, баасы 1900дөн, ичи көрүнбөйт, полный подклады менен, расцветкалары бар. Мындай модели бар. Бул магазиниңерди элдер келип күтүп турат окшойт. Ооба. Ачылбай туруп келип баштадык эле уже. Мындай Турция двойкаларыбыз дагы бар. Эртең менен келдик биз. Турция двойкаларыбыз да бар, 2000, 2500, 2700дөн. Аябай сонун качествода, 2000диктери да бар. Анан бала эмизгендерге, оронгондорго, двойка сурагандарга мындай сонун двойкалар бар. Материалы лен, баасы 2200дөн. Бул жакта потайный замочкасы бар бала эмизгендерге. Аябай удобный, расцветкалары бар. Жайкыга ошондой эле мындай сонун модный футболкаларды дагы алганбыз. Мден XLга чейин размерлери, качествосу аябай сонун, пекин фабричный, баасы 1000 рубльдан. Мындай плотный материалдан сонун футболкаларыбыз да бар, баасы 900дөн. Пекин фабричный, качествосу сонун. Анан бул жакта бизде азыр жаңы поступление, аябай сонун джинсылар келген. Азыр джинсыларды да көрсөтүп кетейин сизге. Өзүңүздүн ишиңизди бир майына чейин билген адам экенсиз. Журналист. Баардыгын өзүм коем да дейм. Мына джинс шымдарыбыз 1700дөн баасы, размери 42ден 50гө чейин, кыркпай кийесиздер, асты укороченный. Анан материалы да аябай сонун. Ар кандай түстөрү бар. Примерно джинсылардын баалары канчадан канчага чейин? 1700, 1500. Бизде өзү джинсылар 1200дөн баштап ошо 1700, 1800гө чейин баалары. Мындай сонун кыска шымдар бар, азыркы кыскартпай кийесиздер. Материалы аябай жакшы, жууп-жууп кие бересиздер. Размерлери 42ден ошо 50гө чейин. Ар түрдүү модельдери бар. Баалары ошо 1700дөн булар. Укороченный модель, кыскартпай кийесиздер. Чоң размерлери да бар. Биз көптөгөн шымдарды, эжелер, карындаштар, көргөзө албай калдык. Шымдар аябай көп бизде. Бул жакта еще жука шымдарыбыз да бар жайкы. Ошол үчүн чалып, байланышып сурасаңыздар деле жооп беришет, а? Ооба, мындай сонун хб шымдарыбыз да бар жайкыга. 1600дөн баасы, аябай тонкий, китай фабричный. Үч расцветкасы бар: ак, мындай бежевый, анан еще кара түсү дагы бар. Булар аябай сонун отурат, кырктырбай кийесиздер, клеш. Мындай лапша шымдарыбыз 800дөн, скидка болуп атат бизде. Баасы болгону 800дөн, размери 42ден 50гө чейин. Ар түрдүү расцветкасы бар: мятый цвети бар, бежевый, серый бар, ак, розовый, жашыл. Сурагандарга дагы расцветкалары бар. Мындай легкий летний шымдар бар, материалы эчтеке болбойт. Булар баасы 1200дөн, үч расцветкасы бар. Жок, мен полоска кийбейм дегендерге однотонныйлары да бар, 1200дөн булар. Как раз биздикилер сүйүп кийген кийимдер экен. Ооба. Мына спортивка шымдарыбыз 2300дөн, скидка болуп атат. Материалы бамбук, качествосу жакшы, 56га чейин размерлери бар. Расцветкасы серый, изумруд, розовый, морской цвет бар, ар түрдүү расцветкалары бар. Келип кийип көрүп алыңыздар. Жайкыга мындай двойкаларыбыз дагы бар шымдары менен, 1800 баасы, материалы хлопок, баасы 1800дөн. Мындай сонун джинсы эмелерди дагы алганбыз. Джинсы курткаларды көйнөктөр менен, юбка, шымдар менен кийген аябай жакшы. Укороченный модель, баасы 2000ден, эки түрдүү модели бар. Ветровкалар пекин фабричный, 2500дөн баасы. Анан Москвада күн ысыбай атканына байланыштуу мындай тренчтерибиз дагы деле азыр бизде бар в наличии, баалары 3500дөн. Саар кеч кийип атат. Ооба, бул бирок пошив өзүбүздүкү, но качествосу аябай сонун, 3500дөн баасы. Расцветкалар төрт кыл расцветкасы бар: хаки цвет бар, черный, бежевый бар, зеленый цвет бар. Ооба, расцветкалары бар, келип кийип көрүп алса да болот. Бизде дагы деле жанагындай подаркалар берилип жатат. 3000ден жогору покупка кылгандарга мындай сонун хбшный футболка, кофталар бар. Оронгондор футболка, кофта кийбейм деп покупка кылса, мындай жоолуктарды да беребиз. Булардын баасы 450, 500гө чейин, материал атлас. Анан 5500ден жогору покупка кылгандарга мындай сонун оверсайз футболкалар, арасында шорталар бар. Жайкыга көйнөк кием дегендерге мындай сонун көйнөктөр да бар. Ушул жерден өзүңүздөр каалаганыңызды тандап алсаңыздар болот. Эмнеге эле ошол сиздердин видеоңуздар көп просмотр алат десе, ошого кызыктырат экенсиңер да. Ооба да. Эжелерим бирден бирге таратышып эле өтүп келелик бир күн дейишип эле, а? Ишиңиздерге ийгилик. Ар дайым ушундай арзан жана сапаттуу кийимдерди эже карындаштарга тартуулап тура бериңиздер. Корейс косметикабызды да көрсөтүп коюңуз, кыздар жакшы көрөт боёнгонду. Менден башка баардык нерсе бар экен бияктачы. Корейский косметикаларыбыз дагы бар: тональный крем, солнцезащитный крем, биби крем, умывалка, пилинг, баардыгы бар. Бул оригиналдары, булар кандай? Баардыгы оригинал, ака, сертификаттары бар, документтери бар. Ооба, баардыгы оригинал, подделка эмес. Доставкага киреби булар? Доставка бекер, метрого чейин. Ооба, доставка кылып беребиз 1000 рубльдан жогору. Өтө жакшы экен. Мына бул жерге өзүбүздү желекти түшүрүп коюптур. Кыргызстандын желеги. Эжелер болсо дагы ушул жерде желекти коюп, мына ишти кылып атат. Бул жер ошол кыргыздарга карайт, эжелерим. Ооба, келип туруңуздар. Ишиңиздерге ийгилик, туугандар. Мына ушундай келиңиздер выходной күндөрү, мына как раз ошол. Без выходной иштейт магазин. Эртең мененки саат 10дон кечки саат 9га чейин ушул жерде болобуз. Келе бериңиздер. Жумуштан кеч чыгам, 9дан кийин барам дегендерди да күтүп турабыз, заранее чалып койсоңуздар. Өтө жакшы экен, күтүп турсаңар анда дагы өтө зор мүмкүнчүлүктөр. Дагы эмне керек деп берейин эми догурну. Келип биздин конкурска катышып кетиңиздер. Буюрса, насип кылса, ушул нерселер сиздерге буйруп калышы мүмкүн. Эжелерим ушундай видео чыгарсам мактайт дагы, уже башкачараак видео чыгарып койсоң, уже аларга керек эмес экен, ошол жерде жазып коет. Негативди да. Этип. Кыскача реклама, туугандар. Эгер сиздерде кирди чыкты маселелер болуп калса, Москвада жүрүп издеп аткан болсоңуздар ишеничтүү адамдарды, мен Сүйүн агамды сунуштаймын. До конца айдап, өздөрү жакшы алып келишет. Келгенден кийин 3 айга регистрацияга үй таап коюп беришет, чыкпай туруп базадан чорунан текшерип беришет. Өзүм дагы барып тартып келдим. Кудай кааласа, жолдон бир тыйын кеткен жок. 24 саат бою чалсаңыздар болот, Сүйүн агам кызматта.